Салам балдар. Бүгүн 16 апрель күнгө бейшемби. Темабыз этиштин жасалышы. Анда сабагымды баштаардан бурда мен силерге бир кызыктуу жомок айтып берейин. Жомогумдун аты акылман үкү. Илгери бир токойдо өтө билимдүү, акылдуу үкү жашаптыр. Ал үкүнүн окуткан балдары да аябай акылдуу, билимдүү болуп чыгышчу экен. Бир күнү токойдун падышасы болгон Арстан өзүнүн токоюндагы үкүнүн билимдүүлүгүн сынамакка башка токойлордун мен деген акылдуу, билимдүү үкүлөрүн жыйнап алып мындайча жар салат. Кимде ким табышмактарымдын жандырмагын таба алса, анда менин катылган байлыгымдын жарымын берем да, токойго акылман үкү деген наам берем. Өмүр бою акылман үкүгө эч бир жырткычты тийгиздирбей коргоп жүрүп өтөм деди. Муну уккан үкүлөр өзүлөрүнүн билимдери менен ат салыша башташты. Арстандын табышмактары төмөнкүдөй эле. Биринчи, жипти суудан алат, шашпай торун жаят, чалынган бечараны чыгарбайт, койбойт таяп, көмүскө кычыкта жашайт. Мунун атын ким айтат? Канча этиш сөздөрүн ким табат? Экинчи табышмак логикалык суроо. Кароолчу түшүндө өзү иштеп жаткан дүкөндүн өрттөнүп кеткенин көрөт. Өзүнүн түшүн башчысына айтып берет. Дүкөндүн ээси рахматын айтып, кароолчуну жумуштан кетирип салат. Эмне үчүн? Падыша Арстан табышмактарына жооп берүү үчүн үкүлөргө ойлонууга бир күн, бир түн убакыт берет. Ошондо жоопту эртең угабыз. Силерде кайсы үкү жеңет болду экен деген кызыктуу ойлор пайда болдубу, балдар? Табышмактын жообун үкүлөр эртең беришмек болду. Анда келгиле, балдар, биздин токойдун билимдүү үкүсү утсун десеңер, анда силер жардам бергилечи. Жообун менин WhatsApp'ыма жөнөткүлө. Канчалык туура жооп берсеңер, биздин үкүбүз токойдун акылман үкүсү деген наамына ээ болоруна шек жок. Жардамдашкыла, балдар. Жомокту мындай таштайлы да, балдар, анда бүгүнкү өтүлө турчу сабагыбыздан баштайлы. Сабагыбыздын темасы этиштин жасалышы. Эки жол менен жасалат: морфологиялык жол менен жана синтаксистик жол менен. Морфологиялык жол менен жасалганда сөз жасоочу мүчөлөр уланат. Алар ла, лан, а, кар, сыра, лаш. Ла мүчөсү этиштин мисал келтирели: кайчыла, камчыла, кооздо. Этиштин лам мүчөсүнө мисал келтирели: капалан, пайдалан, намыстан. Этиштин а мүчөсү: сана, көзө, чене. Этиштин кар мүчөсү: башкар, откор, аткар. Сыра мүчөсү: алсыра, кансыра, уйкусура. Этиштин лаш мүчөсү: достош, жардамдаш, сүйлөш. Мына булар атоочу сөздөргө этиш мүчөлөрдү улаганда кыймыл аракетти билдирип, акырында барабардан кийин кыймыл аракетти билдирген этиш сөздөр жасалды. Ошондуктан булар этиштин морфологиялык жол менен жасалышы болуп саналат. Эгер өзүңөр 142 беттеги этиштин жасалышы дегендеги мүчөлөрдү жаттап алсаңар, анда булар силерге чоң пайда алып келет. Ал эми синтаксистик жол менен жасалышы. Синтаксистик жол менен жасалышында эки же андан көп сөз өз ара тизмектешип, кыймыл аракет жөнүндөгү бир гана маанини берет. Мисалы: жардам кыл, ойноп күлүп, көрүп бер, ала келди, сүйлөй баштады, эске тут, алышып беришип жана башкалар. Эки же андан ашык сөздөн турат дагы, бирок бир эле кыймыл аракетти билдирет. Бул этиштин синтаксистик жол менен жасалышы. Үйгө тапшырма, балдар.
эгер ушул этиштин морфологиялык жол менен, синтаксистик жол менен жасалганын жакшылап окуп билсеңер, анда 450 көнүгүү. Силерге ма, мак, гыч, ла, лан, лаш, кар мүчөлөрү берилиптир. Биринчисинде этиштен зататооч жасайт экен, экинчисинде зататоочтордон этиш сөздөрдү жасайт экенбиз. Мисалы, ма мүчөсүнө бас деген кыймыл аракетке ма мүчөсүн уласак, басма болуп зататооч болду. Бар деп кыймыл аракетти билдирип атат, ага мак мүчөсүн уласак, бармак болуп зататооч болуп жасалды. Ал эми зататоочтордон этиш сөздөрдү жасасак, мына кайчы затпы, ага ла мүчөсүн уласак кайчыла дейт. Этиш болуп кетпедиби? Кыймыл аракетти билдирбедиби? Бир нерсени кездемени же кагазды кайчыла деп атат. Ой деген зат, лан мүчөсүн уласак ойлом болуп кыймыл аракетти билдирип кетти. Мына ушул сыяктуу кылып силер дагы 2ден 3төн мисал ойлоп тапшырманы аткарат деген чоң ишеничтемин. Саламатта калгыла.